Эфирде кылмыш кырсык жаза окуяларын баяндаган телегүзөт программасы. Студияда мен Аяна Байзакова, саламатсыздарбы? Жарандар менен болгон этиканы сактайбыз. Жарандар менен кайрылуу мамилесинде. Борбор калаада айнектери караңгылатылган автоунааларга карата жол кайгылуу кызматкерлери тарабынан текшерүү иштери жүрүүдө. Жол коопсуздугунун эрежеси боюнча мындай кадамдар мыйзамга каршы. Эрежеде жазылып турган нормаларды атайлап бузгандарга катуу чаралар бар экенин деле эреже бузгандар жакшы түшүнүшөт. Жол кырсыктарынын жана кылмыштуулуктун алдын алуу максатында өткөрүлүп жаткан иш-чара туурасында кийинки материалыбыз. Бүгүнкү чыгарылышта мас абалында унаа башкарган айдоочулардын жоосунсуз жоруктары, тартип сакчыларына баш бербей, чуу көтөргөн бейбаштардын окуялары чагылдырылат. Тартипти чараны күчөткөн сайын эреже бузган айдоочулардын аягы деле суюлган жок. Анткени менен жол сакчылары күн-түн дебей адам өмүрүнө коркунуч жараткан фактылар менен алышууда. Анда төмөндөгү тасмаларга назар кылыңыздар. Koyabilirsin vuracağım da. Takmetini ver deyim. Bırak anne aydan çok mu? Takmetini ver koydu otamız. Takmetini ver koy. Aydan çok mu ne ama? Takmetini ver koymuş deyim. Kaç takmet döyün? Niye takmet troysun öyle? Göz arka var. Niye kaçmıyorsun? Aydan çok ne maçın ama? Öyle mi? Aydan çok ne maçın? Kaçtan beyin bir maçın? Kendi o videosu bilet mi? Beyin maçın. Alo? Evet. Ya. Сиз көрүп жаткан зил маркасындагы автоунаа патрулдук милиция кызматкерлери тарабынан айдоочусу мас абалында деген шек менен токтотууга аракет кылган учурда алардан качууга дала жасады. Кеминде 3 саат бою жол сакчылары менен айдоочунун ортосунда талаш тартыш жүрдү. Токтотууга шек Сокулук районунун аймагында эреже бузгандыгы үчүн инспекторлор тарабынан токтотууга аракет жасалган. Спирт ичимдигинин жыйынтыгы наркологиялык текшерүүсүз эле аралыктан жыттанып жана пикир алышуудан соо эмес экендиги байкалып турду. Мыйзамда көрсөтүлгөн талаптарга баш ийбеске чарасы калбаган айдоочу жол кайгылуу кызматкерлерин айтканына көндү. Документтик негиздер айдоочунун массоо экендигин аныктаган текшерүүдөн өтүүсү талап кылат. Ал үчүн унааны башкарган шектүү адам жакынкы наркология бөлүмүнө баруусу шарт. Мындай процедура толугу менен аткарылып, айдоочунун спирт ичимдигин ичкендиги толугу менен аныкталды. Талаптагыдай унаа айып короосуна токтотулуп, ээсине айып пул кагазы толтурулуп берилди. Oturup tuç. Emesini tekşiresi var beşke. Maşasın mı? Yok, olmuş oturup duruyor. Otur. Oturup gele. Maşasın belki olan mı? Razı emek tuvalet sonra. Otur. Tamam. Çok oturuyor. Ну. Günlük ne yapacağız? Aşağı. Влет пошло. И мне что не Еще? А? Yok. Hiç yok ne yok bravo. Dışarı. Bravo. Hayırlı. Bom. Ne oldu sana? Zaključujem se sve. Da pola. Böyle mi? Kava palvayı bırakıyorsun. 24
06/2024 жыл ушу ЗИЛ автомашинасын биз рейд учурунда токтотконбуз. Башы ийбей качып кеткенден артынан барып кармап ушул Алыкуловада Бишкек шаарында мына токтотуш жайга токтотуп атабыз. Ал ичинде орун жок дегенден ошонун алдына келип токтотуп, мына эшиктерин ачып өтүп атабыз. Чүй областынын Сокулук районунда рейд учурунда үйдөнкү жал айылында ЗИЛ оор жүк ташуучу автоунаасын биз тараптан токтоткондо бизге баш ийбестен качып кеткен. Биз тараптан артына барып токтоткондо айдоочудан спирттик ичимдик жыттанып, жана ал айдоочу мен айдаган эмесмин деп мойнуна албай, ал айдоочуну экспертизага алып барып наркологиядан өткөзгөндө мас деп чыкканда, андан кийин айдоочу мойнуна алып машина айдаган, ага тийиштүү протокол түзүлдү жана машина айып короого киргизилди. Эс алуу күндөрү Чүй районунун аймагында жол эрежесин бузган айдоочуларды аныктоо боюнча рейдтик иш-чаралар уланды. Анын жүрүшүндө башка эреже бузгандар менен катар мамлекеттик айдоочу, Түрк улутундагы айдоочунун документи жок автоунаа башкарып жүргөн факт катталды. Бул боюнча төмөнкү материалда. Türkçe biliyor musun? Путевкаңыз болуш керек сиздин. Кайсыл убакыттан ким айдайт экен? Сиздин фамилияңыз жазылган, сиздин ысымыңыз жазылган кагаз керек. Yok, burada yok. Salonluku var ki bak maşına. Salon. Эми сиздер көрүп жаткан бул жол тандабасы туурасында айта турган болсок, биздин чыгармачылык топ патрулдук милиция кызматкерлери менен биргеликте уюштурулган рейдтик иш-чара учурунда токтотулган. Просто эртең келесиз, эртең суббота, короткий день иштейт. Эртең келесиз да, документтер көрсөтөт. Визамчы. Визам ошондо каралган. Токтоткон учурда инспекторлорго баш ийбестик көрсөтүп, анысы аз келгенсип, айдоочунун жанында айдоочулук күбөлүгү да, унаага тиешелүү документтер да жок болуп чыкты. Айдоочуга протокол толтурулуп берилди. Уже түзүп баштагандан сурадыңызбы? Ошондо түзүп баштагандан кийин менен баары бир кандай болгон күндө деле түзүлөт да протокол. Сиз анан сурадыңыз. Мен кыла албайм да бөлөк бирөөнү. Биз жумуш убагында ушу Саякбай Каралбай көчөсү менен Шопенова көчөсүнүн кезилишинен Hyundai Sonata мамлекеттик гос номер жок машинаны токтоткон убагында айдоочунун айдоочулук күбөлүгү жана ошондой эле авто каражаттын каттоо күбөлүгү жок болгондуктан машинаны айып короого киргизип токтоттук. Жайкы эс алуу мезгили байкабастык, алдын албагандык жана шала акылыктын кесепетинен бир топ кырсыктардын болуусу менен шартталат. Ал үчүн коомчулук көп барган ысык көлдөгү эс алуу жайларынын, суу келмелеринин жана скутерлеринин техникалык ал акыбалын жана аларды башкаргандар талаптагыдай болушу керек. Азыркы учурда көлдүн айланасындагы бардык эс алуучу аймактарда сууда сүзүүчү кичи жана орто кемелер тийиштүү структура кызматкерлери тарабынан текшерүүгө алынууда. Иш-чара эс алуу мезгилинде ар түрдүү кырсыктарды болтурбоо жана алдын алуу максатында министрлер кабинетинин атайын токтомунун негизинде жүргүзүлүп жатат. Иш-чаранын жүрүшүндө эреже тартип бузгандарга чара көрүлүп, техникалык ал акыбалы начар скутерлер жана кайыктар менен иш алып барууга бөгөт коюлду. Жарандардын эс алуу учурундагы коопсуздугуна арналган мындай камкордук эми жайкы туристтик мезгил аяганча улантылат.